Валентина Шевченко кыргыз элин колдоп пост жазды. UFC уюмунун жеңил салмактагы чемпиону Валентина Шевченко кыргыз элин колдоп пост жарыялады. Тынчтыкка чакырып, элибиздин күчү эмнеде экенин айтты. Ар бир караңгылыктын артында жарык болот. Эң кыйын учурда да үмүттүн шооласы турат. Мен өз элимди эң кыйын мезгилде кайдыгер карабаган карапайым элимди сүйөм. Биздин күчүбүз биримдикте, ынтымакта. Биз далилдедик бир нече жолу. Бардык жерде тынчтык болсун деп жазган Валентина Шевченко. Булак Коом пресс. Баткенге жардам атайын эсепке 18 миллион сомдон ашык каражат түштү. Кыргыз-тажик чек арасындагы жаңжал учурда калкты колдоо максатында ачылган атайын эсепке саат 18:00 карата 18 миллион 175 миң 38 сом түшкөн. Бул тууралуу Каржы министрлигинин борбордук казыналыгы билдирди. Каражаттар Финансы министрлиги тарабынан ачылган атайын эсептешүү эсебине которулушу мүмкүн. Акчаны улуттук Кызыл Жарым ай коомуна да которууга болот. 16 сентябрь күнү эртең менен Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасындагы бир нече участоктарда ок атышуу башталган. Лейлек жана Баткен райондорундагы калктоо конуштар аткылоого кабылды. Саламаттыкты сактоо министрлиги 140 адам жабыркап, 46 адам каза болгонун билдирди. Кыргыз-тажик чек арасындагы куралдуу кагылыштан улам Баткен жана Лейлек райондоруна караштуу 7 айылдын Ош облусунун Чоң Алай райондарындагы Жекенди айылынын тургундары үйлөрүн таштап кетишкен. Президент Садыр Жапаровдун жарлыгы менен 2022 жылдын 19 сентябрь Кыргыз Республикасында жалпы улуттук аза күтүү күнү деп жарыяланды. Булак Назар Ньюс. Баткен облусунда 209 тонна гуманитардык жардам жеткирилди. Кыргыз-тажик чек арасындагы куралдуу кагылыштан жабыркагандар үчүн чогултулган 209 тонна гуманитардык жардам Баткен облусуна жеткирилди. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз катчысы Алим Токторов билдирди. Анын айтымында учурда жабыркагандарга 150 тоннага жакын жардам таратылды. Жардамдарды чогултуу өлкө боюнча уланууда. Кыргызстанда жалпысынан жабыркагандарды кабыл алуу үчүн 162 пункт ачылган. Ош облусунда 44, Ысык көлдө 69, Таласта 17, Чүйдө 12, Жалабатта 12, Нарында 6, Ош жана Бишкек шаарында бирден ар бири. Бишкекте спорт ордосунда республикалык көмөктөшүү штабы түзүлдү. Каржы министрлигинен жабыркагандар үчүн 17 миллион сомдон ашык акча чогултулганын кабарлашты. Казакстандык журналист Назгүл Жарбулова мекендештер Кыргызстанга 1 миллион 650 миң тенге, $2100 жакын жөнөттү. Булак Коом пресс. Мамали Рахмон, ты думаешь, что ты можешь победить вот этот народ? Ты думаешь преклонить вот этот народ? Весь Кыргызстан собрался, весь Кыргызстан, смотри, каждый объединился. В Кыргызстане все объединились. И никогда не оставят свой баткенский народ. Смотри, какие тут машины. И ты хочешь победить этот народ? Ты позоришь свой таджикский народ, Эмамали Рахмон. Вот они, все люди собираются. Все, гуманитарная помощь для Баткена. Все идет. И ты, Эмамали Рахмон, позор таджикского народа. Ты хочешь просто опозорить свой народ. Позорь дальше. И вы, таджикский народ, вы никак не можете. Я тоже не остаюсь. Вот так вот. И ты этот народ хочешь победить, дурак. Эмамали Рахмон, тебе никогда не победить кыргызский народ. Запомни, никогда. Вот, смотри, падла. Смотри. Вот. Весь Кыргызстан объединяется. Каждая машина заполняет, отправляет продукты. Собирают, каждая машина, каждый гражданин Кыргызстана собирается. Смотри, ты думаешь, Кыргызстан остановится и не будет друг друга поддерживать? Медикаменты, машины. Каждый кыргызстанец ходит по базарам. Смотри, они все направляют всю гуманитарку в Баткен. Это не гуманитарка, это единый Кыргызстан. Каждый гражданин Кыргызстана сейчас обеспокоен Баткеном. И ты, Эмамали Рахмон, со своим сыночком, блядь, никогда не сможешь что-то сделать для Кыргызстана. Потому что Кыргызстан — это сильное государство. Кыргызстан — это сильный народ. И такие упыри, как ты, Рахмон, который хочет сохранить власть при помощи простого таджикского народа, у тебя такое не получится. Потому что кыргызы — это великий народ, понял?
А ты, Эмомали, ты позоришь таджиков. Ты пользуешься ими. Ты позоришь таджиков. Никогда у тебя не получится. В продолжение моего прямого эфира, пускай люди не заходят, но это продолжение моего прямого эфира. Уважаемые фейсбукчане, те провокации, которые выпускают, и фейковые информации, которые выпускают именно телеграм-каналы и вытаскивают на некоторые сайты, это специальная провокация телеграм-каналов, подконтрольных средствам массовой информации, подконтрольные семейству Рахмоновых. И они в любом случае носят эти информационные агентства, они носят специально, носят для того, чтобы очернить наших кыргызстанцев. Но наши кыргызстанцы в этом деле мы порядочные. Кыргызстанцы, именно кыргызы, они имеют айкөлдук. Они порядочнее, чем намного это власть Таджикистана. Это специально подконтрольные каналы, которые распространяют фейковые информации. Уважаемые средства массовой информации зарубежных государств, не ведитесь под это и не раскачивайте эту тему. Потому что фейковые информации о том, что кыргызы начали, это полнейшая неправда. Все должно решаться следственным мероприятием, которые два государства должны сделать. Но следственные мероприятия с нашей кыргызской стороны, возможно, будут правильными. Они будут реально смотреть. Потому что у нас нету такого гнилья, как гнилье у самого Эмомали Рахмонова и его команды. Вот. Это совсем другое. Наша кыргызская власть, она правильно сейчас, возможно, сделает заявление. Но я не уверен в том, что со стороны таджикских властей будет правильно дана оценка. Они будут кричать, что мы. Хотя логически, если подумать, не кыргызская сторона пришла и захватила дома в Таджикистане, не зашла и удерживает там села. Это таджикские власти, таджикские войска зашли на кыргызские земли, на кыргызские села, разграбили, занимаются мародерством. Именно таджикская сторона. Поэтому, уважаемые средства массовой информации, прежде чем выкладывать такую информацию и очернять кыргызский народ, вы сначала подумайте и хорошенько присмотритесь не только к не только к таджикским телеграм-каналам или еще что. Вы немножко посмотрите и наши кыргызские телеграм-каналы. Не делайте однобокое суждение, потому что кыргызская сторона всегда открыта для всех. И мы не скрываем факты, и мы говорим все как есть. А те фейковые информации, которые носят именно берете с таджикских каналов, они подконтрольны президенту Таджикистана. Поэтому, уважаемые друзья, уважаемые средства массовой информации других государств, я вас очень прошу однобоко не рассматривать и давать ход логической мысли тому, что не кыргызские войска захватили таджикские села, а именно таджикские войска захватили кыргызские села. Поэтому, прежде чем писать и вытаскивать эти фейковые информации, подумайте, дайте логики, потому что сейчас народ не такой. Сейчас средства массовой информации, у каждого человека есть на руках андроиды или еще такие социальные сети, в которых мы каждый можем сказать. Поэтому, уважаемые средства массовой информации, не распространяйте фейковой информации, не делайте и не верьте тому, что правительство Таджикистана финансирует, спонсирует тех, которые распространяют фейковые информации. Не поддавайтесь, потому что это все фейковые информации, которые специально ведут подрывную деятельность, спонсируемые таджикскими властями. До скорых встреч. Надеюсь, все-таки мирное урегулирование будет. И я надеюсь, что все равно таджикский народ, кыргызский народ, мы не хотим этого. Но именно благодаря бездарности, еще раз повторю, команды таджикских властей, это все идет. И захват кыргызских сел — это факт.
И это факт того, что именно агрессия идет именно с таджикской стороны. Поэтому я надеюсь, что мирное урегулирование вопроса будет, и будет, даст Бог. И а вам, таджикский народ, вам надо подумать, до каких пор вы будете пушечным мясом у своих правителей. Давным-давно таких правителей в шею гнать надо. А они, чтобы сохранить свою власть, имам Али хочет передать сыну, и из-за этого они хотят вот эту байду. Поэтому, уважаемые друзья, уважаемые средства массовой информации зарубежных государств, очень большая просьба к вам не верить фейковым информациям, которые вы качаете с телеграм-каналов именно Таджикистана. Будьте лояльны, смотрите обе стороны. Соблюдайте журналистскую этику. До свидания, до новых встреч. Ташиев Баткен облысынын чегара аймактарынын тургундары менен жолугушту. Бүгүн 18 сентябрда Камчыбек Ташиев башында турган комиссия Баткен облысынын чегара аймактарында куралдуу басып алуудан жапа чеккен жана чегарадагы агрессиядан улам үйлөрүн таштап кетүүгө аргасыз болгон тургундар менен жолугушту. Бул тууралуу улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин басма сөз кызматынан билдиришти. Маалым болгондой, жолугушууда чегара аймактарынын жашоочулары туш болгон көйгөйлөр жана суроолор, алардын коопсуздугу талкууланды. Кезегинде УКМКнын башчысы Ташиев бардык чогулгандары кайрылып, чегара жана ага байланыштуу бардык маселелер мамлекет башчысынын өзгөчө көзөмөлүндө экенин, аларды чечүү үчүн коңшу мамлекет менен зарыл сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын билдирди. Чегаранын бардык талаштуу участоктору мамлекеттин жана чегарага чектеш аймактын жашоочуларынын кызыкчылыктарын сактоо менен жана өз ара алгылыктуу шарттарда гана тынчтык жол менен чечилерин баса белгиледи. Ошондой эле Ташиев чегаранын эки тарабында кырдаалды жөнгө салуу жана тез арада нормалдуу жашоого кайтуу боюнча бүгүн тараптардын комиссиясын биргелешип жүргүзүп жаткан иштер тууралуу тургундарга айтып берди. Ал өз ара ишенимдин, тынчтыктын, туруктуулуктун жана жакшы коңшулаштыктын атмосферасын калыбына келтирүүнүн маанилүүлүгүн белгиледи. Булак Коом пресс.